Дончак өспүрүм издегендер барбы? Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Мына, Кызыл Кыргызстан айылынан салам. Ноокендин эле Кызыл Кыргызстан айылы. Бул Кудайберди акебиздин тай экен. Түбү Россиядан, конзаводдон келген дейт. Кудайберди ака, бул конзаводдон келген дедиңиз, э? Ооба. Анда мен суроо берейин, ошо суроого эле жооп берип турасыз, э? Бул жашы канча азыр? Жашы полторашка. 1,5 жаш. Мына. Келгенине 7 ай болду. 7 айдан бери колдо турат. Колдо турат, үйдө. Кенен бош жерге кой берип коюптур, ошол жерде нары бери басып, айланып жүрөт экен. Мына. Кудайберди ака, бою канча чыгат мунун? Бою 1,62 уровень ге. 1,62. 1,5 жаш, полторашка. Бул кайсы областынан келген? Ростовдон. Ростовдон. Дончак деп келди сизге. Мага дончак деп келди. Мына. Бою, башы, сын мүчөсү жакшы экен, достор. 1,5 жашка. Ким кандай баа берди мына? Турушу. Мүчөсү тазабы? Таза. Буту, колу эч кандай травма алып Андай нерсе жок. калган эмес, э? Таза, таза. Азыр нары бери жетелеп да, чаткаяктары дагы аябай чаткаяктуу экен. Нары жетелечи, нары бастырчы. Ha, бастыра бер. Мына. Сынына баа берип коесуздар. Бул документи барбы? Документи жок. Документи жок. Документсиз. Мына, келип жанынан дагы көрөсүздөр. Эми бул азоо болсо керек, э? Минилген эмес. Жок, минген эмес. Үйдө турат коюлуп. Болду, могул жака кайта бер. Колго жооштой эле, э? Өтө жош. Жеп ичиши жакшы. Жебитиши гарантия, кудай кааласа. Болду, бери бур. Мына ушул өспүрүм. Буюрса, кимге жаккан болсо, телефон номерди айтың, Кудайберди ака. 220 29 77 01. 29 77. 77 01 номерине чаласыздар. WhatsApp бар, а? WhatsApp бар. Болду, мына. Маалыматты бердик колдон келишинче. Анан баасыны канчага коесуз? Баасы жакын 6,5. Жакын 6,5 миң. Мына. Болду, иним. Нары жетелей бер. 6,5 миң доллар. Кимге жаккан болсо, эми келип жакшылап текшерип ала бересиздер. Бою аябай чоң экен, мүчөсүн дагы көрүп турасыздар. Колдон келишинче маалыматты бердик. Ассаламу алейкум, рахматуллах ва баракатух.